Ассаламу алейкум, мусулман бир туугандар, силермен бизди канал туугандар. Бүгүн 16 ноябрь күнкү сиздерге рубль көчпөлөрүн көрсөтүп беребиз. Биз менен болуп каналга лайкты бажыра айтып, балча айтып коюңуздар туугандар, оор келбесе. Рубль да көтөрүлүп жатат. Лайктарды басып, кайсыл жерден көрүп жатасыздар, жазып кетиңиздер жакшы ой пикирлерди. Компаниум банкта 1.39 болуп турат туугандар, рубль жакшы көрүнүп дагы көрүнбөй да. Аз айтып берип турабыз, бизге көрүнүп жатат. Финка банкта да 1.39 болуп турат. Ош шаарынан кыргыз элим. Кайсыл жерден тартып берели? Айта кетиңиздер. Айыл банкта да 1.39. Каналга катталып, лайк кнопкасын басып кетиңиздер. Бакай банкта да 1.39 болуп турат. Туугандар, 1.4 өтөт деген эмелер бар. Көтөрүлсүн деп калабыз.